Достор, бүгүн бир жаңы платформа, сайт иштеп баштады. Бул сайтта кандай кылып иштейбиз, азыр мен сиздерге баардыгын көрсөтүп берем. Биринчи бул сайтка регистрация болуп алыш үчүн бул жерде email деген жерди басып, email менен же болбосо бул жерди бассаңыздар, номер менен регистрация болсоңуздар болот. Бул жерге email жазасыздар, бул жерге пароль, бул жерге ошол паролду кайталап жазасыздар. Анан бул жердеги кодго тийбейсиздер, анан бул жерди басасыздар. Басып кирип алгандан кийин, достор, сиздерге 36 доллар бонус берет. Сиздер ал акчага, мен 36га 12 доллар салып, 48 долларга вип сатып алдым. Азыр виптер боюнча тааныштырып кетсем мен сиздерге. Мынакей, мен вип сатып алдым. Күнүнө 2,5 доллар иштеп берет экен, бир жыл иштеп берет деп атат. Вип экини сатып алыш үчүн сиздер 108 доллар саласыздар. Мындай айтканда, ичинде 36 доллар болот, ошону алып салып, 108 доллар саласыздар. Вип үчтү сатып алыш үчүн 288 доллар, мындан дагы 36 долларды алып салып, калганын саласыздар. Жалпысынан ушул жердеги суммаларды салып, вип сатып алсаңыздар болот. Бирок эскертип коеюн, риск аябай чоң, достор. Риск кылам деген гана адамдар салсаңыздар болот. Эми акчаны кандай кылып саласыздар? Ал үчүн депозит деген бөлүмгө киресиздер, анан бул жерден адрести аласыздар, ушул адреске салып, анан бул жерди басасыздар. Эми, достор, бул сайттан акча чыгабы, ошону көрсөтүп берейин. Эми акчаны кандай кылып чыгарабыз, көрсөтүп берейин. Ал үчүн биз биринчи задание аткарабыз. Бул жерге киребиз, кирип заданияны аткарабыз. Бул жердеги заданияны аткарабыз. Задание аткарылды. Эми биздин балансыбыз 38,5 болуп калды. Эми акча чыгарыш үчүн бул жерди басып, анан withdraw деген жерди басасыздар. 2,5 доллар турат. Бул жерге жазабыз 2,5 деп, анан бул жерге USDT TRC20 адрести алып келип коебуз. Бул адрести, достор, мынакей, бул жерден алып келип коебуз. Бул жерден получить деген жерди басып алабыз, анан ушул адрести бул сайтка алып барып коебуз. Анан бул жерге башында регистрация болуп аткандагы паролду жазабыз. Ошол паролду койдук. Эми confirm деген жерди басабыз. Акчабыз чыгарууга кетти, достор. Эми муну кайсыл жерден көрсөк болот? Бул жерди басып, мынакей, бул жерден көрсөк болот акчабыз чыкканга кеткенин. Азыр түшүп калат, кудайым буюрса. Менин балансым 36 болуп калды. Мынакей, мага уведомление келди, 2,5 доллар түштү деген. Бир обновить этебиз. Мынакей, 2,5 доллар келип түштү, 219 сом болот экен 2,5 доллар. Менин балансым 41 болуп калды. Негизинен бул сайттарда аябай риск көп, бирок иштесе да болот. Ар кимиңиздердин өзүңүздөрдүн тандооңуздар, риск кылам деген гана адамдар иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.